Мен Исмаилова Жээнгүл, Жалал Абад шаарынын тургуну болом. Жашым 73 жашта, кызым 43 жашта. Ушул убакка чейин ушу кызымды өзүм карап келдим. Ушу оорукчан, ушу экөөбүз жашап атабыз. Анан кийин кызым күйөөгө бербейм, мага шерик болуп мени карайт. Мен дагы өзүм оорукчанмын, бутум ооруйт, белим ооруйт, неме кыла албайм. Ушу кызым кичине мага жөлөк таяк болот. Ушул Аллага шүгүр, ушу эл бар экен, журт бар экен, ушунчалык жардам берип атат, Аллага шүгүр. Ар бир жардам берген кыргыз жарандарына, баардыгына ыраазычылыгымды айтам. Алла ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болсун, кудайым өмүрлөрүн берсин. Ушул үйүм акыбалы ушул, корком, жаз болсо сүйүнүп калам, жер кыймылдаса коркуп качканга шарт бар, шартым жок. Пенсиям болсо 3000 эле. Мына үйдү оңдогонго шартым болбоду да. Үйдүн ичинен дагы жамгыр өтөт, үйдүн ичинен дагы жамгыр өтөт. Бир комната үйдө калдым. Мына кызымдын чачын боедум, эми жуунтурамын. Ал суу ысытса, казанды даярдап койдум, ушуга суу ысытып, жуунтуруп, кызымдын жакшына кылып чачын боеп берейин. Мынакей, ушу чачын өзүм боейм, өзүм жуунтурам. Жээнгүл эже, айтып берсеңиз, азыркы учурда үйүңүздүн кайсыл этабы келип калды, этабына келип калды? Үйүмдүн эми дубалы туруп калды. Эми мунун таштамай таштап, ылай басыш керек, крышасын көтөрүш керек. Ошол немелери калды, материалдары калды. Эми ошолорун бүтүрүп алсам, анан ичи калат. Ичин дагы Кудай кааласа бүтүрүп кирип алайын деген ой максаттарым бар. Аллага шүгүр, элиме шүгүр, миң миң ыраазымын. Эки дүйнө бактылуу болсун. Ким мага жардам берип, ким тыйын которгон болсо, баардыгына ыраазычылык айтам. Алла ыраазы болсун баардыгынан, Алла ыраазы болсун. Башка эмне дейин? Азыр эми үйүңүздү мен тааныштыра кетейин, обзор кылып туруп, эже. Мына, сиздер көрүп жатасыздар, буга чейин мен бул жерде эски үйдү тартып кеткенмин. Бул көчөйүн деп, жыгылайын деп калган. Буга чейинки кадрлардан дагы өзүңүздөр көрсөңүздөр керек. Анан мына дөңгө үч бөлмөлүү үй салынып жатат азыркы учурда. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, фундаменти бул. Усталар кылып жатыптыр, кадимкидей эле жумуштарды кылып. Мына бул бир комнатасы, төр жагында ошол душ менен туалет төр жагында болот экен. Андан кийинки комнатасы ортоңку комната, андан кийинки комнатасы бул жакта экен. Ошол шарттары азырынча жакшы, сонун кылып туруп урушуптур усталар дагы. Сиздер көрүп жаткан бул эски үй, мен тартып кеткенмин. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жактан, үстү жактан суулар, ылайлар түшүп, үйдүн ичине кадимкидей кирип турат. Эгер жер титирөө боло турган болсо, биз сого албайбыз деп бул энебиз абдан кооптонуп, менден жардам сураган. Тартып бер, элге чыгайын депчи. Анан Оштон келип эжени тартып кеткенмин. Эже өзү Жалал Абадта жашайт. Айтып берсеңиз, Жалал Абадтын кайсыл жеринде жашап атасыздар? Анан өзүңүздүн үй бүлөңүз туурасында айта кетсеңиз, көпчүлүк элдер ошону сурап жатат. Эмнеге беш баласы туруп, элден жардам сурап атат депчи? Эми мен Жалал Абад шаарында турам, Крупная көчөдө турам. Эми төрт көз бир уулум бар. Кыздар баардыгы өзү менен өзү. Эми кыздарды бирөөнүн бүлөсү экен, аларга бир нерсе деш кыйын. Колунда болсо, алар деле жардам бергиси келет. Эмне кылсын, алардын деле колунда жок болуп атат, кыздарымдын деле. Башка эч нерсе айта албайм. Эми эмне кылайын, эми жашоом ушундай экен, ушундай акыбалга келип калдым. Үйүм болсо кулайын деп калган эле. Кудайга шүгүр, элдин жардамы менен ушунчалык болуп калды. Ушуга сүйүнүп, үйүмдү карап сүйүнүп отурам. Эс аман бүтүрүп алсам, үйүмө кирип алайын деген оюм бар, кудай кааласа. Рахмат баардыгына, элге рахмат. Анан Элге өткөндө рахмат. айтып атасыз, сиз менен байланыш болбой калды да, телефонумду уурдаттым депчи. Ооба. Эми сиз жардамга муктаж болуп турсаңыз, өзүңүз зорго жашап атсаңыз кызыңыз менен, уурдаган ким экен, эмне болуп, кантип, эмнени жоготтуңуз, эже? Менин телефонум уктап аткан жеримде эле балышым атайынан алып кетип калыптыр. 13, 14-үнү, өткөн түнү ошо алып кетип калыптыр. Эртең менен саат 6да туруп эле саатымды карайын десем, телефонум жок, таппай калдым. Анан милицияга арыз жаздым. Ошентип эми банкым болсо блоктоп коюптур. 3-4 күн кыйналдым издеп таппай, бирок арыз жазып койдум. Эми милициялар карап атышат, жардам беришип калар таап. Ушул ошондон кыйла солгондоп калды да. Жардам берип аткан адамдар? Жардам берип аткан адамдар таппай калдым мени. А негизи өткөнкү видеодо просмотр абдан жакшы болду. Жакшы болот. 450 000дей просмотр болду да. Ошондой, ооба. Ошол канча жардам болду элдерден, каяктан жардам келди, ошолорду айтып койсоңуз. Эми Аты аталса, куту сүйүнөт болуп, сизге жардам берген адамдар деле сүйүнүп калсын, эфирден айтып Жардам кое берген бериңиз. адамдардын телефон номерлору бар эле, алар менен байланышып атканмын. Менден ал абалын сурашып аткан. Көбүнчө Бишкек жактан жардам, Кара Көлдөн жардам берип атты, ошол жактардан жардам берип атты көбүнчө эле. Ошолор менен байланышып аттым эле, телефонум жоголуп кетип, баардыгы номерлору деле жок болуп кетти. Алар менен байланыша албай калдым. Өзүм да кыза, бул эже эмне жок болуп кетти деген ойдо калбасын, телефонумду жоготуп койдум, уурдап кетишти. Ушу эми азыр өзүмдүн мына акыры 53 номерума эми башкадан ачырдым ушул. Жакшы. Ошол элдер канча жардам берди, кандай жардам берди, мага деле белгисиз, бирок просмотр абдан жакшы болуп аткандан кийин элдер түзүк эле жардам берип атса керек. Ал эми финансы жактарын эми эже өзү билет, коомчулукка айткысы келбеди окшойт, мага деле негизи айтпайт. Бул эми өзүнүн чечими. Эң негизгиси, ушул эже муктаж болгон мына үй бүтүп жатыптыр. Азыр эми жыгачтарын алып коюпсуздар, болгону крышасы жабылыш керек азыр, э? Крышасы жабылыш керек. Крышасы жабылса, анан кийин, кудай буюрса, үйүңүздү Эшиктери күйөө деле балдарыңыз бар экен, ремонттоп берсе, кудай буюрса, кийирип аласыздар. Ремонттоп беребиз деп атышат. Ооба, анан кудай буюрса, ушул үйүңүз бүтүп калса, жаркыратып, жакшынакай кылып туруп тартып кетсем, Кудай кааласа, сизге жардам берген адамдар дагы баардыгын чакырам. ыраазы болуп калмак. Ооба, баардыгын айтып атам: келгиле, садак болоюн, эч жок дегенде көрүп кеткиле менин акыбалым, мен мурун кандай акыбалда элем, кийин каяка кандай акыбалда болдум деп атылга да айтып атам. Ошондо дагы бир сүйүнгөн күндөрүмдү да тартып кеткин деп. Кубанган күндөрүңүздү тартып кетели, кудай буюрса. Кубанган күндөрүмдү тартып кетип калам. Эң негизгиси үйүңүз. Анан ошол эмне болду, телефон урдагандан кийин м банкыңыз өзгөрүп кеттиби? М банкым акыры 53 номерим бар го. Азыр эми тууралап жазып берип коюңуздар, мен Тууралап экрандын жазып астына жазып коеюн, тууралап туруп, ошол элдер адашпасын, э. Ооба. Ошол эле м банк, ошол эле телефон номер туурабы? Жок, м банк башка, бирок Телефон номер башкабы анда? Башка. М банкты өзүнчө, телефон номерди өзүнчө жазып коеюн, анда элдер ошону адашып калбасын, макулбу? Ошону мага тууралап жазып берип коюңуздар. Анан кандай максаттарыңыз бар, эже, дагы кандай? Эми максаттарым Үй бүтсө, той кыласызбы Кудай же кааласа. эрге бересизби сулуу кызыңызды? Жок, кызымды эрге бербеймин. Мага адам керек, мага жардам бере турган адам керек. Балам, той кыламын. Силерге окшогон жакшы адамдарды келип, ушу менин үйүмдү көрүп кетсин, иш жок дегенде. Сиздин кубанычыңыз менен бөлүшүп, э? Кубанычымы бөлүшүп кетсин ушу. Ооба. Тыйын которгон адамдар убактысы болсо келип. Анан бул эсиңизде ушул калгандары барбы, ушул кандай бир жүрөгүңүздү ушунчалык жибитип, ушунчалык ыраазы болуп калган адамдар подписчиктерден чыктыбы, бир жардам берген? Чыкты. Жардам берген бир Мерзат деген Бишкекте. Эмне, баягындай немеде иштейт экен, хирургда иштейт экен. Врач Ошо бекен? Неме экен, ошо врач экен. Жардам берип сурап, эже, мен сизге жардам берейин деп тыйындарын которду. Дагы аттарын азыр унутуп атам, менин жашым неме болуп калды, ооба. 73 жаштасыз, атын Ооба. Эми кийинки келгенде жакшы каармандарыңызды эстеп калыңыз, мага айтып Жазып бересиз. эле алайынчы садоо. Тимур дедиңизби? А. Тимур же Мирзатпы? Тимур деген бала салып атты, Мерзат деген. Врач Мирзат, э? Ушул. Врач мырза, тынбай аман болуңуз. Ушул өмүр Сурашып сакчысы, турду, ооба. адамдардын ден соолугун караган азамат врачтар. Бир салган адам кайра кара 20 сом табабы, 50 сом табабы, 100 сом салабы, ушундай адамдар. Тимур деген, дагы эмне деген балдар ушу тынбай салып турду. Бирок өзүн звонок кылып айтпады, бирок немени караганда атын эстеп каласың да. Ооба, аттары Ооба. М банктан түшүп атты, э? Түшүп аткан. Рахмат ушу балдарга, ушу салган кыздарга, баардыгына рахмат. Мен атыңарды жакшы эстей албай калып атам эми. Чын жүрөктөн ыраазы болуп, батаңызды берип, Ыраазымын, дубаңызды берип ооба. турсаңыз Алла эле болот. ыраазы болсун. Анда Бекти биз дүнүйө кеттик, эже. бактылуу болсун. Мен кеттим. Жакшы Майы, туруңуздар. Рахмат сага дагы. Крышаңыз Рахмат, бүткөндө Адыл. келем, кудай буюрса эми, э. Кудай кааласа, бүтсө эле сени чакырам, балам. Кудайым сага ак жол берсин, ишиңе ийгиликтүү болсун, эч качан эч кимден кам болбой, ушинтип мага окшогон кыйналган адамдарга жардам берип, ыраазычылыгын алып жүр, балам. Кудайым ден Сиз соолук ыраазы берсин. болсоңуз болду, эже. Аллага шүгүр, Аллага шүгүр, мен ыраазымын, баардыгыңардан ыраазымын. Эң негизгиси эл бар экен, мына үйүңүз бүтүп Эл бар калыптыр, кудай экен. буюрса, аз калыптыр. Анда жакшы калыңыздар, Майли. тынч болуңуздар. Рахмат, болуптур, садага болуп кетейин. Адыл, сен баламдай эле болуп калдың, айланып кетейин. Эч ким жардам бербегенде сени кудайым берди, асмандан түшүргөндөй эле болуп сүйүнүп отурам, дуба кылып. Урматтуу көрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, мен Жээгүл эжени 1,5 ай мурун эфирге тартып чыгарганмын. Анда ушул жарака үйдө, көчөйүн деген үйдө жашаган, өтө кейиштүү абалда болчу. Эч жактан жардам жок, үйүмдү тургузуп алайын, өзүм 73 жашка чыктым, 43 жаштагы оорукчан кызым бар деп атайын бизге кайрылуу жасаган. Мен келип тартып кеткенмин. Мен келип тартып кеткенден кийин элден жакшы жардам болуп жатыптыр, мен өтө кубандым. Мынау мен биринчи келгенде ушул жер тегиз жер болчу бул жер. Кийин фундамент куюлуп, өзүңүздөр көргөндөй, анан үстү мындай кылып туруп тургузулуп жатат. Азыркы учурда ушул крышасына келип калыптыр. Мен дагы ыраазычылык билдирем, ушул менин материалымдын аркасынан ушул Жээгүл эже үйлүү болуп, жаңы үйлүү болгонун ушул мен дагы кубанам. Менин материалымдын себебинен Жээгүл эже жаңы үйлүү болуп отурат. Болгону азыраак бөлүгү калыптыр. Ушул үйдүн бөлүгү бүтө турган болсо, толугу менен бүтүп калат. Анан баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем. Менин каналымды калтырбай көрүп, жардамга муктаж адамдарга кол сунуп баардыгына. Анан эсиңиздерге сала кетейин, мен эч бир жардамга муктаж адамга өзүмдүн реквизиттеримди жазбайм. Ошол жардамга муктаж ким муктаж болсо, өзүнүн реквизиттерин, өздөрүнүн счетторун гана жазып коем. Ошол адамдар менен элдер түз байланышат. Экран астында ошол өздөрүнүн номерлери жазылып турат. Эже, жашооңуздар кандай болуп атат? Мен келип кеткенден кийин өзгөрүш барбы кичине? Сен, сага рахмат, укам Адыл. Ушу сен келип кеткенден кийин, мына өзүң биринчи келгенде көрдүң, үйүбүз кандай акыбалда эле, түшөйүн, түшөйүн деп турган тамда турат элем. Сен келгениңе сүйүнүп, ушу жардам болот дедим эле. Кудайга шүгүр, жардам болду. Бир татып кетип, фундаментин куйдум. Эми дагы үйүмдү мынандай кылып тургузуп алдым. Башка жардам бере турган эч ким жок. Садык болоюн, Адыл, ушу сен жардам берип, ушу бүтүрүп алсам деп кудайдан тилеп отурам.